Бул океанды таштандылардан тазалоочу каражат. 6-нчы океандагы желим таштандыларды тазалайт. Анда алгач сууга тосмо сыяктуу узун тор ташталып, аны кемелер менен тартып жүрүшөт. Ал эми андагы жасалма акыл менен иштеген камералар таштандылар океандын кайсы жеринде жатканын көрсөтүп турат. Тазалоо иштерине алып барган уюмдан маалымдашкандай, 2030 жылга барып Тынч океандын түндүк тарабынын 80% желим таштандылардан тазаланмакчы. Ал арада Британиянын Лунас компаниясы эски, жарактан чыгып калган дизель майы менен жүрүүчү таштанды чогулткан унааларын кайра өзгөртүп жасоого киришти. Компания дизель майы менен жүргөн кадимки таштанды чогултуучу же коммерциялык багыттагы унааларды электр менен жүрүүчү унааларга айландырышат. Snap өзүнүн MyAI деп аталган чатбот каражатын ишке киргизген соңку медиа компания болуп калды. Анда OpenAI аттуу изилдөөчү компаниянын ChatGPT технологиясы колдонулган. Snapchat мессенджеринин колдонуучулары жасалма интеллект менен сүйлөшсө болот. Чатбот тамак аш рецепттеринен тартып, ыр жазууга чейин сан жеткис тапшырмаларды аткара алат. Жаңылыктын соңунда уюлдук телефондорду чыгарган OnePlus компаниясы соңку телефон презентациялык видеосун чыгарды. Анда биринчи жолу телефонду муздатуучу суюктук технологиясы колдонулган. OnePlus'тан билдиришкендей, телефонуңуз ысып кеткенде түзүм аны муздатып тургандыктан телефонуңузда оюндар жакшыраак көрсөтүлүп, жада калса тезирээк кубатталат.